Бишкекте болжол донгондон 30 миңге көп окуучу бар. Бул билим берүүнүн сапатына таасирин тийгизет. Буга катар мугалимдердин маалымат технологиялары боюнча билими төмөн. Региондордо эле эмес, каладагы мектептерде да заманбап жана сапаттуу билим берген кесипкө кадрлар аз. Мугалимдерде квалификациясын жогорулатууда, мисалы биздин платформада атайын модульдар бар, окуу программалары бар. Мисалы, Абиерде айтып берген 5 модулду мугалимдер өз алдынча чечип алат. Прохатной балды, жана өтө турган балды топтогон болсо, анда алар сертификат ала алышат. Экинчиси биз ошол онлайн платформаны, онлайн порталды да пайдалануу менен мугалимдер да куратордун жардамы менен өтсө болот. Анда куратор жол гана көрсөтүп турат, мугалимдер өз алдынча чечип алат. Буга байланыштуу министрлик мугалимдерди автоматташтырылган аттестациялоону киргизди. Ведомство билим берүү системасынын сапатын жогорулатуу максатында Mosaic Education форматын колдонууну сунуштоду. Бул техника дүйнөнүн 80 өлкөсүндө ишке ашырылып келет. Программаны бала бакчада, мектепте, кесиптик окуу жайда жана университетте колдонсо болот. So one of the main benefits of Mosaic Education's platform is to provide. Биздин платформа окуучу менен мугалим үчүн ар кандай билим берүү элементтеринин интеграциясы болуп саналат. Бул жөн гана аудио жана видео материалдардан турган кеңири медиа китепкана эмес. Анда адис өзүнүн презентацияларын түзүүгө мүмкүнчүлүк алат. Mosaic Education кыргыз тилине которулган, Борбор калаанын 30 мектебине киргизилген. Өлкө боюнча 2359 билим берүү уясы болсо, алардын 50% күз мезгилине чейин аталган программага кошулат. Учурда грант аркылуу ишке ашыруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Муну менен катар 1,5 жылдын ичинде STEM предметтери да, ата мекендик предметтери да толугу менен 3D форматына өткөрүлөт. 2 жылдын ичинде ушул система кирген Бишкектеги мектептер 16-20%ке чейин өзлөрүнүн билим сапатын жогорулата алган да. Биздин программисттердин сапаттык деңгээлин жаңы деңгээлге көтөрөт. Мурун биз китеп жазган мугалимдерибиз эми 3D форматындагы жаңы предметтерди жазып баштайт. Биздин мугалимдерибиз Венгриядан барып окуп үйрөнүп келет, аны бүт Кыргызстанга таркатат. Окуу процессиндеги санариптик технологиялар тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы өз пикирин билдирди. Акылбек Жапаров бул тармакты санариптештирүү мектеп китептерин басып чыгарууга кеткен миллиондогон сомдорду үнөмдөөгө мүмкүндүк берерин айтты. Жасалма интеллект жана GPT чатынын пайда болушу ар бирибизге биз ойлобогондой жөндөмдөрдү берип жатканын кошумчалады. Эгерде биздин мугалимдер азыркы доордун мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, жаңы билимге ээ болуп, жаңы көндөмдөрдү өзүлөрү үйрөнүп жана өзү үчүн жаңы горизонтторду таппаса, изденбесе, анда биздин балдар 25 жылдык мурдагы билим менен артта калып кете берет. Биз балдарыбызды 25 жылдан кийин өзү жашай турган доордун талаптарына окутушубуз керек жана зарыл. 1 сентябрга чейин бардык мектептерде компьютерлештирүү пландалууда. 1,5 жылда 36 миң мугалим санариптик технологияларды колдонуу боюнча окуудан өтүшөт. Альбина Ибекова, Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек.